Сузак районунда социалдык контракттын негизинде 2023 жылда 857 үй бүлөгө 100 000 сомдон каражат берилди. Марсал Укулов мал чарбасынан кой алып багууну максаттаган. 10 дана кой алып келип короосуна шарт түздү, жем-чөбүн белендеп алды. Койду алып көбөйтөбүз дегенбиз. Башында бир 10 коз алдык эле. Аз шүгүр кой кылып, ургачы кылып, тууп көбөйүп атат. Негизинен колдоо кандай экен бул колдоо мамлекет тарабынан? Жакшы. Алла разы болсун президентибизден. Жакшы жардам өнүктүрсө болот, аракет кылса болот. Тоолуу шартта мал жандык канаттууларды багууга шарт бар. Эң башкысы короо жайы кенен болсо. Ал эми үйдө канаттууларды багып алектенген Зурабү Калбаева 10 жылга жакын миграцияда жүргөнүн айтат. Жолдош экөө бир чечимге келишип, айылында эле тирикчиликти улантып, эмгектенүүгө белсенишкен. 3 балалуу жаш жубайларга социалдык контракт аркылуу берилген каражат өбөлгө болду. Мурун шаарда жашап, квартира алып жүргөнбүз, анан ошо 100 000 проект чыккандан баштап алып аны иштетип баштадык. Эмнеде иштетсек дене тоок алдык биз сразу эле. Айылда көбүнчө эле мал алышат экен да, тоок алып. Анан тооктун акчасы тез келет экен. Анан жожо алып чоңойттук. Азыр биз 3 түрдүү жожадык, Адилер, Тоджон, анан Аралаш деп коебуз, эми алар аргындаштырылган. Ошолорду жожо кезинде алдык да чоңойтуп саттык. Улам жожону алабыз дагы өзүбүз аштырабыз, аштырып чыгарып чоңойтуп анан сатып пайдасын көрүп аттык да. Эми азыр сезон эмес, 2 айда. Анда азыр тукумунду сатып атабыз. 2024 жылдын 1 январына карата райондун аймагында жакырчылык 20,7% төмөндөгөн. Бул деген азыркы күндө жакыр болуп катталган үй бүлөлөр жакырдагы 3 категория менен бөлүнөт. Жакыр, орто жакыр, өтө жакыр болуп 11.500гө жакын жакыр үй бүлөлөрүнүн саны бар. 2022 жылда 52, 2023 жылдын апрель-май айларында район боюнча 807 үй бүлөгө жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын комиссиясынын чечими чыккан. Натыйжада жалпы 857 үй бүлөгө 100 000 сомдон каражат берилди. Алар навайкана, жыгач иштетүүчү өндүрүш, жер жемиш өстүрүү, такси кызматтарын ачышкан. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Сузак районунан.